Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүнкү чыгарылышыбыз Бишкектен. Андыктагыдай эле ушул жерде Актилек деген акебиздин бир жакшы өспүрүм кулуну бар экен, 7 айлык. Ушуну таштады. Ушуну айткан маалыматын сиздерге жеткирип берем. Бою 1,50тин тегереги экен, туугандар. 7 айлык, быйылкы туулган кулун экен. Породасы местный, бишкектик экен. Англичан менен какой-то бир эме аралашкан окшойт. Породасын сурабай калыпмын, өзүнөн толук маалыматын сурайсыздар. Бою бойлуу болгон, келечекте 1,70тен өткөн жакшы ат болот, 1,70 плюс болгончу. Булардын позициясы эми аламан улакта болсо, астыда дагы айлантып берчү ат болот да. Өзбекстан, Казакстанда астыдагы ат болуп эсептелет буюрса. Анан буну защитага дагы чапса болот, себеби бул кулун баягы российскийдей болуп папактары менен талпакай эмес экен, өзү жеңил кулун экен, туугандар. Ден соолугу таза экен. Актилек акебиздин номерин описанияга калтырам. Ценасы арзан эле дейт, просто жазбай эле кой, договорный дейт. Өзүнө чалып, ценасын сурап, соодасын жүргүзсөңүздөр болот, туугандар. Кулундун ден соолугу таза, ичип жеши жакшы экен. Анан буттарын мына көрүп атасыздар, таза бойдон, эч жеринде мындай дефект жок экен, туугандар. Болушунча сиздерге көрсөтүп бердик ээсинин маалыматын. Каналга катталып, класс басып коюңуздар, туугандар, сиздерден поддержка болсун. Сиздерге дагы, кудай кааласа, жакшы нерселерди көрсөтүп, маалыматын алып бергенге биз кызматтабыз. Кулунду көрүңүздөр, сындаңыздар, комментарий сиздер үчүн.